жаңы гана ойгонуп биздин катарыбызга кошулган биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы бир жолу кутман таң деп айталы. Биз жогоруда айтып өткөндөй, бүгүнкү биздин темабыз бул кесип тандоо жана ошол эле учурда кесип бөлүк. Бүгүн биздин студиябызда өзүңүздөр көрүп тургандай сонун бир кесиптин ээси бар. Анда эмесе кесипти ишин дастан тааныштырып өтөт. Биздин көрүүчүлөр көргөндө эле уже таап алдыш керек, көргөндө эле бир карап эле. Бизде бул жөнөкөй гана ашпозчу эмес, өзгөчө десек болот, уникалдуу десек болот. Көчмө ашпозчу биздин Азия боюнча казан мангал сынагынын жеңүүчүсү Болотбек уулу Нурдан. Кош келдиңиз. Рахмат, кош келдиңиз. Ушул анда эмесе бизге атайын бир сөздөрдү ала келсеңиз, ушуларды жасаганча эмне тамак жасайсызбы, жемей жатасызбы? Салат жасайбыз, итальянский, эме капризе деген. Анда эмесе ушул салатты жасоо учурунда биз сиз менен маектешип, суроого жооп бере беребиз. Макул. Эң биринчи жасаган тамагыңыз эсиңиздеби? Эң биринчи жасаган тамагым ооба, эсимде. Токтон шорпо жасабыз биринчи жолу эми кухняга барганда. Канча жашта болчуңуз? 16 жашта болчум. Жаңы кухняга биринчи киргенде 16 жашта болуп, токтун эттерин жууп, шорпо асып, биринчи жасаган тамактарым ушулар. Анда эмесе азыркы жасап жаткан капризе салатыңыздын кантип жасалат, эмнелер кошулат, эмнелер биринчи тууралат, ошолор жөнүндө айтып бере берсеңиз. Бирокта помидор кетет биринчиден. Андан кийин сыр кетет, моцарелла деген итальянский сыр да. Ак, бул эмен итальянскийдин эмеси болуп калат да, национальный тамагы сыяктуу болуп калат. Анткени биякта кызыл, ак анан жашыл эме оттенок кетет, желегине жараша болот. Демек бул салат Италия өлкөсүнүн салаты. Италия өлкөсүнүн салаты, национальный тамагы деп да аталат. Улуттук тамагы деп да айтып жүрөт. Биздин темабыз бүгүнкү кесипкөйлүк, кесипти туура тандоо деген теманы алганбыз. Ошондуктан сизди ашпозчулук деп чакырдык. Негизи эле Кыргызстанда бул эң керектүү топ 5ке кирген эң керектүү кесиптердин бири бул ашпозчу экен. Көп айлык алган, көп керектелген, көп талап кылынган кесиптин бири бул ашпозчу болуп эсептелинет экен. Андыктан биз сиздер үчүн атайын ашпозчуну чакырдык. Бул эмнени коштуңуз азыр? Бул бальзамический уксус тарелкага анан салатка декорация берет, даамын да берет өзүнүн. Анда эмесе кое турушуңуз менен бир жолу көрсөтүп өтсөм болот. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткандай биринчи учурда Италиянын улуттук салаты, улуттук тамагы болуп айтылып жүргөн капризе салатын жасоо үчүн биринчи ушундай декорация менен жасап алабыз. Биринчи декорация алып алабыз уксус менен. Андан кийин помидор тизебиз, сырды тизебиз. Ошентип эле очередь менен тизип кетебиз, помидор сыр кылыпчы. Эмне себептен бул тамактын салаттын аталышы каприз? Каприз ошо тияктын тили менен коюлган, итальян италия тили менен ошо өздөрүнүн эмесине жараша коюшкан да, желектеринечи. Нуржан, айтсаңыз кандай деп ойлойсуң, бул каприз деп аты каприз экен да, аялдардын каприси деп ойлойсуңбу же эркектердикиби? Менин оюмча бул атайын эркектерге жасалган тамак деп ойлойм. Анткени аялдар анчалык эле каприз болбойт тамак тандоодо. Көбүнчө каприздерин өзүнүн каалоорун бул муну жейм, муну жебейм, муну кечээ жегем, бүгүн жебейм деп эркек мырзалар көбүнчө капризин көрсөтөт да. Туура айтамбы? Жок. Тескерисинче болуш керек э. Эркектер тескерисинче кандай гана тамак астына келбесин жей берет деп ойлойм. Мисалы мен өзүмдү айтайын, мисал деп. Бул рукала чөп. Мында витаминдер көп. Эмнеге пайдалуу бул? Бул жүрөккө, борго пайдалуу болот. Ушул ашпозчулук кесипти эмне түрткү болуп, эмне себептен улам тандап калдыңыз эле? Бул ашпозчулук кесипке кичинекей кезибизден ата энебиз үйрөткөн. Көбүнчө мамамдын эмгеги биякта бар. Ушу мамам үйрөтүп камыр журганды, бүт жасаганды үйрөткөн да, биз экинчи класста байкем экөөбүз пирожки жасап, үй жыйнап ушундай кесиптерди колдончу. Андан кийин бизди эмеге тапшыртышкан да, строительный техникумга. Биз тапшырбайсызбы, ал ошол жака тапшыртышып, анан биз акыр аягы эмени тандап кеткенбиз. Бул кесиптичи. Түшүнүктү. Азыр эмнени кошуп атабыз салатка? Бул соус жашыл өзүнүкү. Негизи эле ашпозчулук кесип менен 16 жашыңыздан бери машыгып келет экенсиз. Ошолдон бери көрүүчүлөргө, келечектеги ашпозчуларга айта кетсеңиз, кандай кесип экен, келечеги кандай экен?
Кандай кеңештерди бермеңиз? Кеңештерден эми аш бош тамасаңар жакшы дейм. Эми постоянно тамак жасайсыңар, тамактын алдында жүрөсүңөр, ачка болбойсуңар. Жумушта жакшы, жеңил, оор эмес. Көңүлүңөргө көңүл менен тапшырып эметсеңер бүт баары жеңил болот да. Кенчеңерге, атаңерге жакшы эмелер көрсөтүп турасыңар. Тазапер көңүлдөрүн көтөрүп. Негизи сиз жөнөкөй гана ашканада аш бош эмес, көчмө аш бош деп калдың эмес, деп калдыңыз эмеспи? Бир айда канча тойлорду, канча дасторкон жасайсыз негизи? Сезон убагында көп эле жасайбыз, так бир 20 бир айда 20 той өткөрөбүз да. Жетишип калсак, жетишпей калсак андан азыраак өткөрүп калабыз да. Кээде уктабай да жасап калабыз, 2 күн 3 күн суткалап. Тамаша иретинде айтасызбы, айтпайсызбы билбейм, бирок бир дасторконду канча сомго даярдайсыз? Эң азы 3000 болот. Эң азы. Бир адамга. Бир адамга. Жок, бир адамга, 10 адамга да. Эң азы. Эң көбү 22000 чейин барган да. 22000. Азыркы убакта. Бир күндө. Түшүнүктүү. Бизде стереотип боюнчабы, көбүнчө ушул ашкана, тамак, тамак аш десе эле, биринчи эле аял киши, аял кишинин образы бизге келет да. Анан эркек мырзанын ашканага кирип тамак жасаганы, ушундай түрдүү каприздерди жасагандары башкача көрүнөт. Ошондо айтсаңыз, ушул кийин сиз азыркы учурда үйлөнгөнсүзбү? Ага, үйлөнгөм, 3 балам бар. Үйдө ким тамак жасайт? Үйдө мен жок учурда келинчегим жасайт. Кээде келинчегим экөөбүз чогуу жасайбыз, кээде суранганда өзүм жасап берем да. Сизге жасаган тамагы жагабы? Ооба, келинчегим өзү жакшы жасайт тамактычы. Көбүнчө менден да көп суранат, жасап бер депчи. Мага дагы жагат, өзүм жасап берип, комментарий угуп, өзүнүн көңүлүн көтөргөнчү. Кайсыл өлкөнүн ашканасынын жасаганды жакшы көрөсүз тамактарын? Көбүнчө итальянский кухня менен анан мен японский кухняны көбүрөөк жакшы көрөм. Кара чыныордон биз антиминтип, биз кандай жакшы деп сүйлөшкөнчө эле бир салат даяр. Көрүүчүлөргө да ушул салатты сунуштайм, сага да сунуштайм. Үйгө кээде айтпай конок келип калат эмеспи негизи кыргыздарда? Көчөдөн эле кирип келет эмеспи? Андыктан бул салатты сунуштайм, кара. 2 мүнөттөн 3 мүнөттөн ичинде эле даяр э. Анда эмесе Нурдан ушул салатка кеткен ингредиенттер жөнүндө айтып берсеңиз, эмнелер кошулду, кантип жасалды? Бирокта помидор бар, сыр, моцарелла бар. Песто деген соус бар, биз эми зелендер менен жасайбыз. Андан кийин руккола чөп пайдалуу. Бирок баардык эмелер пайдалуулар да. Сырлар, помидор. Анан жеңил дагы тамак да, мындай өтө эме эмес. Как орозо убагында да жакшы болот, ооз ачарда дагы. Түшүнүктүү. Бизде бир психология тараптан сонун бир тест бар да. Болсо ар бир адам өзүнүн кесибин туура тандоодо ушундай тесттен өтөт экен, бирөөлөрдүн кеңешин угат экен, же болбосо өзүнүн ички туюмдарын гана угат экен. Анда эмесе биз сизге бир канча суроолорду берели, сиз жооп берсеңиз. Сиз кандай адамсыз? Варианттарын кошо айтайын э. Акмак, ыңгайлуу, жагымдуу, жөнөкөй, акылдуу. Жөнөкөй. Жөнөкөй. Сиз жалкоосузбу? Кээде бирок жалкоолук менен күрөшүп келем. Менин жумушум көп, жалкоолукка убакыт жок, жалкоо болбойюн дейм, бирок жумушсузмун. Жок, бирок кээде зеригем. Аябай жалкоомун, муну менен сыймыктанам. Мен убакыт жетишпей жалкоолукка. Демек менин жумушум көп, жалкоолукка убакыт жок, э? Аябай сиздин жактырган ириңиз англис тили, кулинария, компьютер, сүрөт тартуу. Кулинария. Бош убактыңызды кантип өткөрөсүз? Видео оюндарын ойнойм, сейилдейм, алкоголдук ичимдиктерди ичем жана ошол эле учурда интернетте көп отурам. Жок, сейилдейбиз. Сейилдейсиз. Түшүнүктүү. Анан эмесе кийинки суроо. Төмөнкүлөрдүн ичинен кайсы группага кошулуп сүйлөшмөксүз? Кайсыл топко? Аябай кызы сүйлөшүп жаткан кичинекей топко, сырткы көрүнүшү сулуу бейтааныш адам менен эч кайсы топко кошулбайм. Эгерде мен тааныган адам бар болгон топко кошулам. Жана ошол эле учурда эң шаңдуу отурган топ. Эгерде мен тааныган адамдар. Гезиттин кайсы бөлүмүн окуйсуз? Гезит окуйсуз да? Жок. Демек анда көңүл ачуучу бардык жаңылыктар, негизги жаңылыктар, кызыктуу жаңылыктар гезит такыр окубайм. Гезит такыр окуйм. Сиз жактырган жанр? Кино боюнча детектив, комедия, документалдык, мелодрама. Документалдык кинолорду жакшы көрөсүз. Эгерде реалити шоуда катышуу мүмкүнчүлүгү болсо, кайсынысын тандамаксыз? Азыр мен сизге варианттарын айтам. Практикалык тажрыйба берген талантымды көрсөтө алган шоу, Ушак айың жөнүндөгү шоу, атактуу боло ала турган шоу. Бардык реалити долбоорлор булар эч кандай кызыксыз. Биринчиси. Демек практикалык тажрыйба берген э?
Кимге ишин аласыз? Жалгыз өзүмө гана, жакын адамдарыма, жумуш боюнча болсо, бирге иштеген кесиптештериме, эч кимге билбейм. Жакын адамдарыма? Жакын адамдарга, э? Эң акыркы суроо, эмне менен алектенгенди жакшы көрөсүз? Жалкоолонуп жатканды жакшы көрөм, өз билгенин, билимим менен бөлүшкөндү жакшы көрөм, кеңеш бергенди, чыгармачылык менен, бизнес пландарды ишке ашыруу, кыйын жумуштарды жасоо. Кеңеш берген. Кеңеш бергенди демек жакшы көрөсө. Мен азыркы учурда сиздин топтогон балдарыңызды санаганча, кесиптешим менен маек кылып турсаңыз болот. Негизи эле бул көчмө аш болчулукту суроо талабы кандай болуп жатат азыр Кыргызстанда? Азыр Кыргызстанда жакшы болду. Бүт баары ошол тарапка өттү окшойт. Азыр келиндерди дагы бошотушту. Ушу үйгө чакырып алышты поварлардычы, ушу кызмат кылгыла деп. Келиндерди азыр мурун келиндер кыймылдашчу эмес. Ушуга азыр келиндер отуруп калышкан да көбүнчө жерде. Көп жерде. Ордуна сиздер иштейсиздер. Ордуна биз кызмат көрсөтүп, биз столун жайып беребиз. Келиндер чай куюп турушат болду. Сиз бул кесипти тандоодо ким жардам берди? Өзүңүз тандадыңызбы же ата энелериң кеңеши болду? Жездем жардам берген. Жездем как раз ошо поварлыкын бүтүп келген Питерден. Анан келип мени ошо жанына алып иштеткен да. Мен менен иште деп. Ошо 16 жашымда чогуу баштагам кичине. 16 жашыман 8 жыл жанында жүрдүм, 8 жыл өстүрдү мени. Чоңойтуп ушул деңгээлге жеткирген ушу жездем болот. Демек жездеңиздин кеңеши менен бул тармакка келип калдыңыз. Негизи эле аш бошчулук кесиби кандай деп ойлойсуз? Көрүүчүлөргө кандай кеңеш берет элеңиз аш бошчу боюнча? Аш бошчулук жакшы. Мына мен 10 жылдан бери иштеп жүрөм, башка жумушка кете элекмин да. Ушу тармакта эле жагат иштеген. Жумушсуз калбайсыз, постоянно жумуш бар любой жакта. Тааныштарыңыз да көп, көп оорлор болот, бүт жака чакырып турушат. Кафелерге барып отурганда дагы, тамак аштарды көргөндө мындай эме болуп турат да. Визуально көрүнүп турат да, мээс кандай тигизип далилдеп турасыз да, айтып берип бири бирине. Көп жактан кеңештер келет, ассоциацияга чакырышат, ар качан. Сиз аш бошчу эмессизби сыртта? Бирок үйдө кандай аш бошчусуз? Үйдө ким жасайт? Үйдө ошо алма салма жасайбыз, келинчегим. Мен жумуш учурунда жүргөндө келинчегим жасайт. Үй учурунда болгондо чогуу жасайбыз, же жалгыз жасап коем да. Ар кандай болуп атат. Эң Кыргызстандагы негизи эле биздин ашканабызды кандай деп ойлойсуз? Кайсыл тамактарды алыш керек, же болбосо кандай тамактарды кошуш керек? Өзүңүздүн тажрыйбаңыз боюнча бөлүшүп кетсеңиз. Биздин тамактардан. Ооба, биздин тамактардан. Мүмкүн этти азыраак кошкула, көп эт жебегиле, демек кандай деп кеңеш берет элеңиз? Биздики өзүбүздүкү боюнча эле калганы туура деп ойлойм да. Анткени биздин өзүбүздүн улуттук тамактар да. Биз өзүбүздүн улуттук тамактарды алдыга деңгээлге чыгарыш керекпиз да. Анткени башкалардын тамактары бизге кирип, биз алардын тамактарын сатпайлы. Ошондой эле биздин улуттук тамактарды ушул деңгээлге чыгарып эме кылыш керекпиз да. Башка ресторандарда, башка мамлекеттердин кафелеринде биринчи ордундарга чыгарганга аракет кылыш керекпиз да. Современный подачада берип, мындай порцияларын азайтып. Бирок бизде өзүбүздө куда тоозу кызыл затты мындай кенем беребиз го. Алар дагы өзүбүз кетет да. Бирок башка мамлекетке чыкканда мындай порцияны азайтып анан чыгарганга, биринчи деңгээлге чыгарганга чыгарсак туура болот деп ойлойм да. Сиздер маектешип жаткан учурда мен тесттин жоопторун чыгардым. Сиз алган упайыңыз 15 болду. 15 упай алган нисандар көбүнчө спортсмен, официант, механик, электрик, сантехник, соодагер, тренер, сатуучу, агент же болбосо аш бошчу болот экен. Демек сиз өзүңүздүн кесибиңизди туура тандадыңыз. Буга чейинки аш бошчу болгонго чейинки дагы бир кесипти тандадым деп айткан болчумун, ошол кесип жөнүндө айтсаңыз. Эмне себептен ал кесип менен иштей албай койдуңуз? Ал кесипти үйдөгүлөр тандап беришкен, ал кесипти ата энемдер. Анткени папам ошол деңгээлде, ошол сферада иштечи. Ошол жакта атаңардын атынан иштейсиңер деп ошол жака тапшырган да, строительный техникумга тапшырышкан. Куруучу, э? Куруучу. Биринчи биз экинчи курсту бүтүрүп, байкем толук бүтүрдү. Мен экинчи курстан кийин ушу аш бошчуга өтүп кеткенмин. Байкем толук бүтүрүп, анан аш бошчуга ал да өттү да. Экөөбүздөн аш бошчу. Демек бир тууган байкеңиз менен тең бир багытта аш бошчу болуп иштептирсиздер. Аш бошчу болуп иштеп жүрөбүз. Бирок тиги кесиптин документти уже эмен дипломдор үйдө жатат да, алар эми иштетилбейчи. Демек ал сизди мисалы үчүн кандайдыр бир багыт берип окуткан ата энеңиз кесип сизге жашооңузда эч кандай пайдасын тийгизген жок. Биринчи башында байкемге тийгизип калышты да, бул аш бошчуга уже эметпей калышты да. Демек сиз кесип тандоодо бир жолу жаңылыптырсыз десек болот, э? Биринчисин куруучуну тандаса, экинчиси жан үйүнөсүнө жакын болгон, өзүнө жакын деген аш бошчулук тандаптыр. Бул көрүүчүлөргө эскерте кетсеңиз, окуучуларга, негизи эле ата энелерге кесип тандоодо кандай кеңеш берет элеңиз?
Кесип тандоодо баланын оюна коюш керек экен, көңүлүнө. Тандайм деген биз барам деген жагына жибериш керек экен, көңүлү каякта болсочу. А то кийин өкүнүп калышы мүмкүн да. Иштебей калып калат экен, диплом башка жумушка өтүп кетет экен. Ушу көңүлү тартылган жака. Андан кийин азыр карындаштарым көңүлү жакта тапшырган жакка тапшыртышты. Үч карындашым бар, экөө ушу көңүлү менен, бирөө медик болду, бирөө авиационияга тапшырды да. Ошо көңүлдүү жакка тапшырган турарак болот деймин. Азыркы учурда канча тамактын түрүн билесиз? Жана ошол эле учурда канча улуттун ашканасын жасай аласыз тамактарын? Азыркы учурда канча түрү тамакты айта албайм, түрү тамагы көп. Жалпылап айтканда. Жалпылап айтканда азыр китайский кухня, өзүбүздүкү, русский, итальянский, японский кухня бештики да. Демек беш ашкананын тамагын, өлкөнүн тамагын билсеңиз анда жүзгө жакын жүз түрлүү тамактарды жасай аласыз. Жүз түрлүү тамактарды жасай аласыз. Сиздин эң жаккан тамагыңыз кайсыл Кыргызстанда? Кыргыздарда. Кыргыздарда беш бармак. Демек беш бармакты эң мыкты жасайсыз. Бизге жасап бересизби? Жасап беребиз. Пирамидага. Ооба, биз да эфирден пайдаланып сөзүн кармап калалы. Сизден бир беш бармак күтөбүз, э? Хорошо. Азыркы учурда дагы кайсыл аш болсо бишти атасыз, ошол кайсыл тармактасыз тактап айтканда? Тактап айтканда азыр ошо ресторан сыяктуу тармактабы же жеке аш болсо иштеп жүрөсүзбү, көчмөн болуп? Азыр жеке аш болсо көчмөн болуп ушу элдерге кызмат кылып жүрөбүз. Азыр бир жалгыз эле жасайсызбы, же атайын өзүңүз командаңыз барбы? Өзүбүздүн командабыз бар, командабызда үч балабыз турабыз. Үчөөбүз тең кичинин санына жараша үчөөбүз бара беребиз кызмат кылып. Анан ушу беш мамлекеттин эле тамагын жасай беребиз. Эмелерге жараша, конокторго жараша кандай тандашса. Бир эмеге көп такылбайбыз, бирок өзүбүздүн тамагыбыз, акыркы үчүнчү тамактар өзүбүздүкү берилет. Эт, беш бармак. Кайсыл ашкананын тамактарын тандаса дагы сизге келген буйрутмалар сөзсүз түрдө акырында биздин өзүбүздүн улуттук тамактар менен аягында өзүбүздүн улуттук тамактарыбыз менен бүтөт. Биздин маектеги тилекке каршы аягына чейин келип жетти. Негизи эле бизге аш болчубузга эркин микрофон берели, көрүүчүлөргө өзүңүздөрүн каалооңуздарды же болбосо сунуштарыңызды айтып кетсеңиз болот көрүүчүлөргө. Ушу аш болчулук тандап тандасаңыздар жакшы болот. Дагы эмне дейин, барыңарга ден соолук, кызым өмүр дегендей. Сизге дагы чоң рахмат. Таңерте келип бизге сонун Италиянын улуттук тамагы салаты болгон капризе салатын жасап, бизге дагы сонун маалыматтарды жасап айтып бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыркы учурда жагымдуу бир музыкалык чыгармадан соң кайрадан жүз көрүшөбүз.